Мугалим — сезимимде ыйык адам. Мугалим — бул жашоодо кыйын адам. Бул ааламда көрүнүктүү инсандар да, президент да мугалимден билим алган. Мугалимдер жарык типтеген күндөйсүздөр, бул ааламды жакшылыкка үндөйсүздөр. Бул жашоодо канча түйшүк болсо дагы, мээнет менен сиздер аны жеңесиздер. Мугалимдер окшоп кетет атама, мугалимдер окшоп кетет апама. Билим менен көңүл бөлүп ар дайым ортоктошот кубанычыма, капама. Кабак бүркөп, капалануу билбейсиңер, жамандарды жакшы бол деп тилдейсиңер. Бул жашоодо сабаттуунун сабаттуусу мугалимдер силерсиңер, силерсиңер. Келечек күнгө үндөгөн, китеп жок өзү билбеген, айланып бүткүл жер жүзүн келгендей түгөл сүйлөгөн мугалим эжем ал менин, актасам дейм эмгегин. Жашоого жол көрсөтүп, багыт берген, талыкпас акыл эмгек сөзү менен билимден бийиктикти, урмат сыйды табышкан ак эмгектен, маңдай терден. Мугалим илим билим жолун самап, мугалим жаштар үчүн сыймык тагат. Мугалим мөмө жемиш дарак бизге, жүрөккө, түбөлүккө ардакталат. Мугалим — бул кесиптердин себеси, мугалим — бул кесиптердин төрөсү. Мугалимдер сыйкырдуу бир дарактай, жайдыр кышты бышып турган дөмөсү. Бирок мен бул кесипти бийик көрөм, сиздерге аманчылык тилеп келем. Ар дайым ыйык тутуп бул кесипти, башым ийип, тизе бүгүп таазим этем. Мугалим эжем ал менин, актасам деймин эмгегин, аябай акыл кеңешин айдаткан билим кемесин. Ушул кесип билбестикке кол салар, ушул кесип билгичтерге жол салар. Улуу кичүү кайдан алат кесипти, мугалимден окубаган болсолар? Билим берип, окуучуга үйрөтүп, талыкпастан ар теманы күндө өтүп, акыл айтып, ар бирине нур чачкан айкөл асыл адамзатсың, мугалим. Билим үчүн мугалимге бардым да, билим үчүн мугалимге бардың да. Биз, адамдар, ар кесипте иштеген, карыздарбыз мугалимдин алдында. Мугалим — бул кесиптердин себеси, мугалим — бул кесиптердин төрөсү. Мугалимдер сыйкырдуу бир дарактай, жайдыр кыш тырбышып турган мөмөсү. Мугалим ким? Мугалим ким? Ал биз өңдүү адамбы? Кантип алар өзгөртүшөт заманды? Ал улуу жан, адамдардын адамы, жакшылыкка аралашат кадамы. Ата журтка күнү түнү кам жейби? Айтчы, аның тамак ичип нан жейби? Отурганда кошо сүйлөп сабакты, окуучуну ойлоп ичет тамакты. Кеч киргиче мектебинен чыкпайбы? Айтчы, аның үйгө барса уктайбы? 30-40 жыл иштей берет бир жерде, анын орду керектир кээ бирлерге. Көп жыл иштейт бир орунда буларчын, аз айлыкка кимдин көзү кызарсын? Агайлар жок, мектеп азап чекпейби? Агай деген сөз жоголуп кетпейби? Азырынча бар агайдын кабары, сактап турат физкультура сабагы. Мугалим — суусу солбос кайнар булак, мугалим — сулуу гана арча дарак, мугалим жарык нурун кеңен чачат, мугалим — кылым дарыган өчпөс чырак. Биздин алтын мугалимдерибиз, биздин сүйүктүү мугалимдерибиз, бизди окутуп, тарбия бергениңиздерге чоң таазим этем.